Assalamu alaikum, hurmatly Desin TV YouTube kanalının görөрmandары, менин kuyörmandarım, sizlerge bugün bir жақшы videonu tartulayın. Менин жаңы иштеп жаткан ордум, ошондой эле бул нерсенин көп ушул Москвада жашаган кыргыздар үчүн мааниси чоң. Мен өткөндө эле видео тартып кеттим эле. Москвадагы кыргыздардын мончосу деген. Азыр ошол жерде өзүм иштеп жатам. Ошону кеңири силерге көрсөтүп коеюн дедим. Gelip es alıp düşüp durunguzlar ушул мончого. Мына азыр камераны ары каратабыз. Достор, мына бул киргенден эле мына кадимки эле мончодой бут кийимдерди чечип, бул жерден тапичкаларды алып киресиздер. Мына бул касса. Ишемби, жекшемби күндөрү 1000 сомдон, каалашыңызча түшүп жүрө бересиз. Жөн күндөрү 800 сомдон. Мына калпактар бар, дуптан жасалган шыпыргылар бар, желпилдете турган. Жақшы персонал иштеп турат. Мына массажын канча сом эле дейсиңер? Мына 20 мүнөтү 500 сом, 40 мүнөтү 1000 сом, 1 саат общий массаж 1500 сом. Дагы эмне бар бул жерде? Фита бочка сеанс 500 сом, пилинг, банный веник, банная шапка, шампунь, скраб, айтор. Мончого келгенде эмне керек болсо бардык нерселер бар бул жерде. Мына бул болсо кийим чече турган ячейкалар, кабинкалар. Азыр ашкананы көрсөтөбүз. Ашкана адал ашкана бул жерде. Эч кандай спирттик ичимдиктерге мүмкүн эмес. Мына мисалы үчүн заносить и распивать спиртные напитки штраф 3000 рублей деп турат. 3000 сом айып пул салынат. Мына бул өзүбүздүн кыргыздын улуттук Кыргызстанда жасалган суусундуктар. Мына бул жерде жигиттер чайларды демдеп, тамактарды алып келип, 5 бармактан тартып, куурдак, шорпо, бардык тамактын түрлөрү бар. Заказ кылып алсаңыздар болот. Баса бааларын сиздерге көрсөтүп коеюн. Баалары деле кымбат деле эмес, жакшы, орточо Москванын баасына салыштырмалуу. Мынакей өткөндө да көрсөттүм эле. Мына мисалы үчүн шорпо 260 дейт, пельмен 250, мына жакшылап карасаңыздар. Экинчи тамактар кымбатыраак, жакшы, булар деле эми Москвага салыштырмалуу жакшы тамактар, абдан даамдуу, сонун жасалат. Адам көп келет бул жерде. Келиңиздер, билбеген болсоңуздар. Мына азыр биз эртелек келдим мен атайы. Ошол сиздерге азыр мен көрсөтөмүн ички жактарын. Мына бул жерде эс алып отурууга болот. Биз азыр биринчи кабатындабыз, анан мен экинчи кабатын көрсөтөм. Мына бул фитобочка процедурасы 500 сомдон деп. Бул жерге келсеңиздер, ушул фитобочкага түшүп отуруп кетсеңиздер болот, достор. Азыр эми негизги залына кирели. Мына бассейн, көгүлтүр бассейн. Бул жерге келген адамдардын баарына халат, шорта берилет. Анткени баягы мусулманчылыкта өзүңүздөр билесиздер, жылаңач жүрүүгө болбойт. Ал эми кабинкаларга кирип, бул пардаларды тартып, жуунуп, анан чыгып эс алып, мына бул хаммам. Аябай сонун ичине кирсеңиздер, кыргыздын музыкаларын коюп коюшкан. Асмандан угулуп турат. Фантастика. Бул болсо пар бөлүмү. Мен азыр эми камера менен пардын ичине кире албаймын. Эми парды жакшы билесиздер, аябай жакшы парилка. Азыр болсо достор, биз экинчи кабатка чыгабыз. Экинчи кабатта дагы эмнелер жайгашканын мен сиздерге көрсөтүүгө аракеттенемин. Азыр кабинеттер эми жабык, светтер. Өзүмдүн кабинетимди көрсөтөмүн. Массажга келиңиздер, достор. Мына массаждын бааларын көрдүңүздөр. Эгерде мончого түшпөй эле массажга келем десеңиздер деле, кассага келип, тыйынын төлөп чыга берсеңиздер, мен силерди кадимкидей эле лечебный массаждар менен ар кандай бел ооруларынан, өнөкөт чарчоодон, хронический усталость, ошондой нерселерден арылтууга убадамды беремин. Мына бул жаркыраган сонун кабинет, менин кабинетим. Достор, кабинетке акырында киребиз. Мына комната отдыхалар, ушундай эс ала турган комнаталар бар. Мына көрдүңүздөр, бир нече ушундай комнаталар бар бул жерде. Сонун жайгашкан. Келип, компанияңыздар менен отуруп, эс алып кетсеңиздер болот. Мына бул жакта да комнатасы бар.
Ama onday көрсөтмө массажда эмелер жакшы жасалган. Мен аябай көп кабинеттерде иштедим ушул Россияда жүрүп массажда. Бирок ушул банянын мончонун нээси аябай жакшы, мындай персоналдарга жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп сонун кылып бериптир. Мына могул кабинеттин ичинде ар жагында туалети бар, башкасы бар. Иштегенге абдан ыңгайлуу, мындай ыраазы болосуң да. Персоналдын дагы ошондой эле келген кардарлардын дагы кызыкчылыктары абдан бул жерде корголгон. Балдар аябай жакшы мамиледе тез кызмат кылышып, жүгүрүп эмне кылалы байке деп тамагын ташып, пилингинде болобу, башка жагында болобу аябай жакшы кызмат көрсөтүшөт. Урматтуу көрөрмандар, Москвада мен алдына бул телефондорун дагы жазып коем. Кайсыл телефонго кайрылсаңыздар болот. Саат күндүзгү 12ден түнкү 1ге чейин иштейбиз. Келиңиздер, эс алып кетиңиздер. Жалаң бул эркектердин эс алуу борбору болуп эсептелет. Анан эми буйруса аялдарга дагы түшүп калса керек, кыз келиндерге мен аябай сурап жатышат. Бизге деле ошондой түзүп берсеңер болот эле деп. Кудай насип кылса, ал нерсеге дагы болоруна аз эле калгандай. Биздин ушундай ишкер жигиттерибиз турганда Москвада болобу, Америкада болобу, кыргыз экендигин унутпай, өзүбүздүн маданиятыбыз менен, өзүбүздүн каада салтыбыз менен ушинтип бири-бирибизге кызмат көрсөтүп жүрө беребиз достор. Келиңиздер, эс алып кет. Сиздер менен таңкы түз эфирде Бакыт Сулайман болду. Комментарийлериңизди жазып койгула. Вучетича 12, корпус 4, 319 автобус келет экен. Эми бул жерге көбүнчө эле таксистер келет өздөрүнүн машинасы менен. Бирок автобус менен келем десеңер, Динамо же Тимирязево метросунан 319га чыксаңар эле Спаса-Кукотского дегенден же болбосо Вучетича деген аялдамадан түссөңөр, так эле ошол баняга келип каласыздар. Кандай экендигин, кантип кириш керек экендигин мен өткөндө бир видеомдо тартканмын достор. Саламатта туруңуздар, баарыңыздарга ден соолук каалаймын. Бири-бирибизге жаман сүйлөбөйлү, аман эсен бололу, күнүбүз жакшы болсун.